Birinci Katar'da Oş Oblasti. Ondan keyin Issiqko'l Oblasti. Issiqko'ldan keyin Narın Oblasti. Narın Oblasti. Narın'dan keyin Batken. Batken Oblasti. Batken'dan keyin Tavas. Tavas'tan keyin Çuy. Çuy'dan keyin Çalaba. Саламатсыздар, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар. Бүгүн 11 май 2024 жыл Баткен шаарында 1992 жылкы туулган Кыргызстан боюнча 7 дубандан жаштар келип ушундай ынтымак оюн өткөрүлүп жатат. Андан сырткары бул жолугушуу негизги максаты достукту чыңдоо, бири-бири менен таанышуу, биримдиктин ынтымакты чыңдоо болуп саналат. Бүгүнкү спорттук оюнда мынакей көрүп турасыздар, футбол оюну жүрүп жатат. Андан сырткары күрөш боюнча оюндар болду. Кол күрөш жана ошондой эле кыргыздын нукура оюндары бул иш-чарада белгиленди. Ассаламу алейкум, Кыргызстан 92. Силерди чогултуш. Кыргызстан 92-лер 1992 жылкылар силерди көрүп толкунданып атам. Курултай той маарекебиз ачык деп жарыялайм. Баткен жергебизге кош келиптирсиңер. Кыргызстан 92-лер алга бар экенбиз, а? Бүгүнкү иш-чараны тынч эсен аман өткөрүп алайык. Баарыңардан сураныч, урушпай, талашпай, жакшы өткөрөлү. Анан дагы бир айта кетчү нерсе, достор, өткөндө Кыргызстандын сбору көк бөрү чыкты. Биз Баткен активно катыша албай калдык. Ошого кечирим сурайбыз. Бирок бизде себеп бар. Биз Баткен областы 92-лердин намысы үчүн биз башка жолдо күрөштүк. Себеби биз өзүбүздүн 92-лерден 28 апрель күнү жогорку кеңештин депутаты чыгардык. Көк бөрүнүн себеби ошондой жигиттер. Калгандарына активно катышып беребиз. Кош келипсиңер. Биздин сүймөнчүгүбүз жогорку кеңештин депутаты, микрофонду сунам. Калпаев Бактияр досун. Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Силерди көрүп отурганыма аябагандай кубанычтамын. Бул күндү биз көптөн күткөнбүз. Негизи мынакей апрелде кылайлы дегенде мен балдар менен кеңешип майга жылдырайлы, анткени шайлоо кампаниясы болуп атат деп ошол себептен майга жылдырдык. Силерди ар бир областта мына келгениңерге кубанычтабыз. Баткенге кош келдиңер. Баткенге ушундай гана жакшылык нерселерге гана келип жүрө бергиле. Кудайым буйруса мына бүгүнкү иш-чараны жогорку деңгээлге өткөргөнгө сиздер менен биргеликте аракет кылабыз. Баткенге кош келдиңер. Нурали досума микрофонду сунам. Ассаламу алейкум. Алыс жакында келген коноктор, 7 дубан. Бул эми биримдигибиз. Азыр ушундай карап сыймыктанып турабыз. Бүт бычакка сап боло турган, керекке жарай турган балдар бардыгы келип турат. Өзүбүз сыймыктанып күтүп, биз Баткен обласы сиздерди 24/7 бою
кызматтабыз бүгүн. Кудай буйрса, ушундай бир досторубуз уюштуруп бардыгын келтирди. Келдиңиздер, кош келипсиздер. Баткен обласы сиздерге бүгүн кучагын жайып турат. Бүгүндөн кийин дагы бул чогулушубуздун максаты дайыма биргеликте, биримдикте. Бүгүн урушпай, талашпай, чөтки спорттун түрлөрүнө, башканын түрлөрүнө, кыскасы бардык нерсени чөткө өткөрсөк, быйыл Баткен областта биринчи жолу болуп атат 92лердин жыйылышы. Эми калган жакта барсак дагы ушинтип уюшуп келели. Баткен обласы алыста жайгашса дагы, жакында жайгашса дагы келгендерге бардыгыга таазим кылабыз. Кош келипсиздер. Бүгүн ушундай өткөрөйлү, бүгүн ушундай өткөрөлү. Бүгүндөн кийин мынтип өтпөгөндөй кылайлы туугандар. 2010-жылкыларды кош келипсиздер деп айтабыз. Баткен сила лотереясынын башчысы Нурали досум, Бактияр досум, кош келипсиңер. Рахмат, чоң рахмат. Ассаламу алейкум, Баткен эли. Биз ушу Алла Таала насип кылып 1992-жылкылар Баткен областына келип отурабыз. Баткендик туугандар, эли жөнөкөй, меймандос, ушундай жумшак адамдар экен. Баткен эми кандай? Кыргызстандын бир эң кооптуу жерлери го, бирок элдери баатыр, жөнөкөй, меймандос, жакшы инсандар экен. Баткен элине рахмат, сыйын көрүп атабыз. Уюштуруучуларга чоң рахмат, жогорку деңгээлде өтүп атат. Ошол эмне деп айтабыз? Бардыгы ойдогудай чоң рахмат, ийгилик. Ошол бийик тоолуу, теңир тоо, нарын жергесинен общий Баткен элине чоң салам. Ошол ынтымагыбыз арта берсин, кыргыз эли өсө берсин, элибизде тынчтык болсун. Ошол барыңыздарга чоң рахмат. Ассаламу алейкум. Урматтуу биздин достор, урматтуу кыргыз элим, биз буюрса Чүй областынан келдик, Баткен областына. Алла разы болсун. Жакшы мейман, жакшы мыкты деңгээлде тособузду айтсам ишенир болом. Кудайым буюрса 92-жылы жылкы балдардын Кыргыз Республикасында аябай чоң мыкты деңгээлде өткөн шерден тосуп атабыз буюрса. Эң биринчи кадамыбыз буюрса мындан да кадамдар жакшы болот деп ишенебиз. Кудайым буюрса баарыңарды ынтымакка чакырабыз. Кыргыз элибизге эмне башкысы тынччылык болсун достор. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ушу бакта жакшы болду, баары жакшы болду. Ушу келгенден баштап биз ушу аэропортко келдик самолет менен. Ушу келгенден баштап тозуп, ынтымак аябай жакшы экен. Эми бул максат ынтымакта чогулуу. Негизги максат ынтымак, ушу эми ынтымакка келип атабыз да. Өтө соодон биринчи жолу чогулдук 92лер. Шаар жакшы экен, жакты аябай. Өзүнчө баягы өзгөчөлүктөрү бар экен да, баягы тоо көлү бар экен, анда барып көрүп келдик. Сонун экен. Баягы 4 көчөнү барып көрдүк. Алакан сурап аяктынчы. Буюрса жакшы, ынтымак жакшы болуп атат. Аяга мындай ызычысы жок, бир оор жаракатсыз жакшы болуп атат буюрса. Ушу Баткен жигиттерге рахмат, Алла разы болсун. Үскөл жигиттеринен ушу баткендиктерге ысык салам. Ассаламу алейкум достор. Бүгүнкү мына биз Жалал Абад областынан келдик. Кудай кааласа оюндар жакшы болуп атат. Погода да жакшы болуп атат. Мына баткендик досторубуз меймандос келеткен, жакшы сыйын көрдү. Биринчи жолу жети дубан Кыргызстан боюнча 92лердин биринчи жолу оюну ушул Баткен областында болуп атат, жакшы өтүп атат иншалла. Ошо эмне дейбиз, бардыгына күчтүү командаларга ийгилик, буюрса бардыгы жакшы немелерге жетишсин, ийгиликтерге. Ассаламу алейкум жалпы туугандар. Бүгүн биз ушундай жакшы иш-чара болуп, Баткен областынын 1992-жылкы балдарынын коноктоосунда жүрөбүз. Ушундай 92-жылкы балдар 7 дубан ынтымакка чогулуп, ушу Баткендик балдар аябай жакшы деңгээлде бир өткөрүп берип атат. Оюндар кызыктуу жүрүп атат. Баа көпчүлүгүбүз Баткенди биринчи жолу көргөн себептен бизге көп нерсе жаңылык болуп атат. Бизге ушундай мүмкүнчүлүк берилген экен, ушул Карабак айыл өкмөтү, Карабак айылына барып калдык. Абдышүкүр Дамла, Бактияр Дамлалардын төрөлүп өскөн айылдарына бардык. Иншалла баары жакшы экен, магазиндерде баягы жаман нерсе сатпайт экен. Ушул нерсе бизди аябай таң калтырды. Негизи Баткен боюнча ушу Баткенде жашап жаткан, мекенди коргоп аткан бир туугандарга Алла разы болсун. Чындыгында абыз экен. Жеткичекте эзилип калдык да. Жалпы Талас элинен Баткен элине салам.